Бишкек шаарынын четинде жайгашкан жер ынтымагы жаңы конушунун тургундарына кыймылсыз мүлктүн техникалык паспорттары бериле баштады. Жаңы конуштун алгачкы 10 тургунуна документтерди бүгүн мэр Айбек Жунушалиев тапшырды. Жаңы конуштагы турак жайлар санитардык коргоо зонасынын аймагында жайгашкандыктан жашоочулар 15 жылдан бери жер тилкелерине жеке менчик укугуна мамлекеттик актыларды ала албай келишкен. Буга байланыштуу мамлекеттик кызматтарды алууда каттоонун жоктугунан улам бир топ кыйынчылыктарга дуушар болушкан. 18 ноябрда жер ынтымагы конушунун тургундары менен президент Садыр Жапаров жолугуп, тиешелүү мамлекеттик мекемелерге маселени иликтеп, чечим кабыл алуу тапшырмасын берген. Азыркы учурда мамлекеттик каттоо кызматы менен Ленин райондук акимиятынын кызматкерлери бирге иш алып барууда. Белгилей кетсек, техникалык паспорт үйдүн техникалык мүнөздөмөлөрү гана көрсөтүлгөн документ жана ал аркылуу жер тилкесине менчик укукту каттоого жол ачылмакчы. Бизде азыр баш аягы 7228 мыйзамсыз убагында, эми мыйзамсыз деп айтканда туура эмес. Ар кайсы кырдаалга жараша салынып калган үйлөр көп экен да. 7228. Анан көбү жанакында красный линия деп, жана момундай сан зонага кирип калгандар. Эч ким чечкиси келбей түртүп келе берген да. Анан биринчи этаптагыны биз көп жолдорун издедик. Анан ушу биринчи этапта тапкан жолубуз ушул болду, техпаспорт. Техпаспорт эмне берет? Бүгүн жөн эле мындай кагазды берип коюп эмес. Эртеңки күнү техпаспорттун негизинде булар деген паспорттарын ала алат, регистрацияга түшөт. Анан паспорт регистрациянын негизинде социалдык, медикалык башка кызматтарды ала алат да.